Саламатсыздарбы, урматтуу мен YouTube көрүүчүлөрүм. Кайрадан эле мен Смешной Сена магазиндин видео тарттым. Силерге сонун болгон мындай акция бааларды көрсөтүп коеюн. Мындай плаштар көрүп атасыздар. Уже азыр жаан чачынга, жамурга кийгенге сонун. Расетка светтери көргөнүңүздөрдөй эле розовый. Ар кандай расетка светтери бар. Баасын өзүңүздөр көргөндөй эле болгону 500 сомдон акция болуп атат. Короткирак моделдер дагы бар. Размерлери 4 жаштан баштап 5-6 класска чейинки размерлер табылат. Бою кичинекейирээк кыздар болсо 7 класска дагы саз келет. Жалаң эле ачык светтер десеңиздер, бул жакта мындай светтери дагы бар. Бул товарлар Смешной Сена магазиндеринде сатылууда. Бардык точкаларыбызга келген, Өзгөндө, Жалабатта, Ноокатта, Ноокаттагы адрес болсо, Кургабайдын жанындагы Оптима банктын 2-нче этажында. Ал жакта да чоң эсептери бар. Ушул эле плаштардын балдарга дагы расветка светтери бар, алар дагы 500 сомдон сатылууда. Материалдары жакшы, жамгырга жөн эле кийгизсеңиздер болот. 500 сомго өзү негизи жакшы деле жемпир келбейт, эми бул плаш. Мектепке жөн кийсе болот.